Саламатсыздарбы, урматтуу консультанттар! Сиздер менен Исакова Айжаркын. Бүгүн биз ОС зарплатабызды кайдан көрөбүз, ошону көрсөтүп берейин. Бизде Фаберлик деген мобильный приложение көчүрүп алганбыз. Ошого киребиз дагы, сол жагыбызда үч сызыкча турат, ошону басабыз. Мынакей, бул жерде эң үстүн карасаңар, личный кабинет, мына менин аты жөнүм жазылып турат, Исакова Айжаркын деп. Ошол жака киребиз. Бул жерге киргенде, мынакей, личный счет, сменить номер телефона, адрес доставки дейт. Мен зарплатамды көрүш үчүн личный счетко кирем. Мынакей, личный счетко кирип алдык. Бул жерде менин 64 балансым бар экен. Анан зарплатам болсо 328 сом. Мен негизи бул да чейинки зарплаталарыма коротком, ошон үчүн азыр менде болгону 328 сом калыптыр. Көңүл бурганыңыздарга үчүн чоң рахмат. Сак саламатта туруңуздар.